Саламатсыздар ба? Сиздин канал МТС-те жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Демалыш күндөрү Бишкек Ош трассасында болгон 3 жол кырсыгынан улам 6 адам наабут болду. Ишембиде Чүй областынын Жайлар районунда Mercedes-Benz Toyota үлгүсүндөгү Икуна кагышып, анын кесепетинен Toyota'дагы 2 жүргүнчү ооруканага жетпей көз жумган. Кече күнү Карасуу районунда Fit үлгүсүндөгү Икуна бетме-бет кагышып 3 адам курман болгон. Дагы 2 адам оор абалда жандандыруу бөлүмүндө жатат. 3-чү жол кырсыгы болсо Каракөл шаарында болуп, анда күйүүч май ташуучу унаа менен мал ташып бараткан жүк ташуучу унаа кагышкан. Бир жүргүнчү кырсык болгон жерде көз жумуп, 2 адам ооруканада. Алдын ала маалыматтар боюнча күйүүч май ташуучу унаанын айдоочусу рульда бара жатып, уктап кетиши кырсыкка себеп болушу мүмкүн. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин кызматкери пара алып жаткан жеринен кармалып, бирок бул иш жабылып калды. Бул окуя үстүбүздөгү жылдын январь айынын соңунда катталган, бирок бул иш укук коргоо органдары тарабынан жашырылып, маалымат эч жака чыккан эмес. Айрым маалыматтар боюнча кылмышка шектүү офицер мурдагы ордунда иштеп жатат. Ал эми чекисти кармоо боюнча атайын операция тартылган оперативдүү видео тасма МТС-тин ТВ кайгылуу телеберүүсүнө күч түзүмдөрүндөгү булак аркылуу келип түшкөн. Бул окуя боюнча Ички иштер министрлиги дагы УКМК дагы бизге түшүндүрмө берүүдөн азырынча карманышууда. Теманы Мирбек Айткеев улантат. Бул видео тасма 2017 жылдын 21 январ күнү Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматынын кызматкерлери тарабынан тартылган. Анда өзү милиция кызматкери деп тааныштырган адам студент кыздан 18 000 сом пара алып жаткан учурда кармалган. У нас есть возбуждено уголовное дело по заявлению гражданки Мамед Жума ВЗА по факту того, что у нее должностные лица милиции вымогают 18 000 сомов. По данному факту задержан. Как вас зовут? Меня зовут Азамат. Азамат. Фамилия? Да. Меня Мамасалиев. Мамасалиев Азамат, да? Какого года рождения вы? Я 93-го года. 93-го года. Вы меня ни за что задержали. Окуя тууралуу башынан айта турган болсок, кармалган жаран Бишкек шаарындагы жогорку окуу жайлардын биринде окуган студент кызды баң изатын колдонуп жаткан жеринен кармоо алып, бул ишти жооп берүү үчүн 18 000 сом пара талап кылган. Айтылган сумманы таппай турган болсо, журналисттерди чакырып, видео тасмага тартып, абийирин төгөөрүн билдирген. Кармалган жаран алгач акчаны Азиз аттуу 1 май райондук милициясынын кызматкерине алып барарын, өзү болсо эч жерде иштебей турганын айтып актанган. Ты у этой девушки взял для Азиза деньги, да? Фамилию не знаешь? Не вообще. Где-то районно, город Паламбай. Сотовый телефон знаешь, да? Сотовый телефон, по-моему, постоянно меняет. Постоянно меняет? Да. Бул адамды укук коргоо кызматкерлери кармаар алдында качып кетүүгө аракет жасап, алган акчасын уюлдук телефону менен автоунаасынын ачкычын ыргытып калууга үлгүргөн. Бирок оперативдүү кызматкерлер тарткан видео тасмада анын баарын таап, күбөлөргө атайын белги коюлган акчаларды көрсөтүп жатканын көрүүгө болот. Көрүнөр мунун жазууну? Калыстар караганда. Взятка деген жазуу турат мына. Мынакей, биягында, мынакей. Взятка, мына көрүп атасыңарбы? Ал эми шектүү жаран машинесин өзү көрсөтүп, табылган унаанын ачкычы менен ачып текшерүүгө алган. Анан кызыктын баары ушул жерден башталган. Көрсө, буга чейин өзүн эч жерде иштебейм деп тааныштырган Азамат аттуу жигит улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин кызматкери экен. Удостоверение. Так, мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети. Мамасалиев Азамат сотрудник. Так. ГКМБД, так, короче. Срок действия где? Тут не указано, блин. Конторский. Да, контора. Хорошо, вы говорили? Оперативный сотрудник. До 1 февраля 2019 года. Аталган видеону МТС каналынын ТВ кайгыл программасынын автору Азият Жекшеевке өзүн жашыруун бойдон калууну каалаган булак тапшырган. Маалыматтарга караганда пара менен кармалган УКМКнын оперативдик кызматкери өз ордунда иштеп жатыптыр. Мындан улам бул ишти кызыктар тараптар жаап койду деген ой жарылат. Бул боюнча түшүндүрмө алууга аракет кылып, улуттук коопсуздук комитети менен Ички иштер министрлигине кайрылдык. Бирок эки мекеме тең маалымат берүүдөн баш тартты. Адистердин айтымында буга окшогон окуялар мурда эле болуп келген. Бирок алар көпчүлүк учурларда мекеменин кадыр баркы үчүн деп жабылып калчу экен. Мен иштеген өзүмдүн организациямда ушундай болгону конечно кеңиштүү, эгерде бул баары чын болсо. Бардык күч структуралар
birbirimine bayağı çokuşup ta tireş ketpeğinde karışmış gerek bir yerde tak. O anday kılmış bardıkla strukturlar da var. Jalan gökken de demez. Ta koşacağın jağdayın karışmış gerek. Yemin men süyündürgönü bu Almefek Şarşanış prezidentimiz yakında aytpadı o. Bu korrupsiyonun katı görüşü üstü. Bu atayın kızmattın bedeline şek keltirgen birinci çuğulu okuya emez. Eske salsak, ötkön cumada UKMK'nın kızmatkere 7,5 kilogram gerayinde satıp çatkan yerinden kolga tüşürülgön. Mirbek Aytkeyev, Bakıt Koşaliyev, NTS. Учурунда Максим Бакиевке таандык болгон жер тилкесинин мыйзамсыз сатылып кетиши боюнча тергөө аяктап калды. Ошондой эле бул ишке байланыштуу түзүлгөн парламенттик комиссияда жакынкы күндөрү өз ишин жыйынтыктайт. Алдын ала маалыматтар боюнча камакта турган мүлктөн жеке колго өтүшүнө тиешеси бар кызмат адамдары такталды. Депутаттык комиссиянын мүчөлөрү объектине сатууга түздөн түз уруксат берген мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Тайырбек Сарпашевдин жоопкерчилиги каралбай жатканына таң калышууда. Анын бул ишке катыштыгы бар экенин тастыктаган документтер жетиштүү дешет эл өкүлдөрү. Ал эми Сарпашевке байланыштуу чечим кабыл алчу өкмөт азырынча үн ката элек. Бишкекте учурунда Максим Бакиевке таандык болгон 1,5 гектарга жакын жер участогунун мыйзамсыз сатылып кетиши боюнча кылмыш ишин тергөө аяктап калды. Материалдар учурда экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынын карамагында. Башкы прокурордун биринчи орун басары Кылычбек Токтогуловдун айтымында, бул иш аябай чаташкандыктан тергөө көпкө созулуп жатат. 3 жолу арест алынган. 3 жолу. 2 арест ошол Мыйзамсыз соттун судьясы тарабынан алынып салынган экен. Ачаал жерде мыйзам боюнча сөз түрдө арест салган тарапты чакырыш керек болчу. Катыштырбай туруп, ошондой арестен чыгарып салып атат. Бирок бүгүнкү күндө кайрадан арест накладывать этилип, фугиге сактоого өткөрүлүп берилди. Бул эми кылмыштын жыйынтыгы менен чечилет. Тергөө тереңдетилген сайын суроолор көбөйүп жатат, дейт башкы прокурордун орун басары. Алсак, баш калаанын борбордук бөлүгүндө жайгашкан 1 гектардан ашык участок 2010 жылы апрель окуясынан кийин дароо улутташтырылбаганы ар кандай күмөнөйлөрдү жаратууда. Жер тилкесинин мамлекеттин карамагына алынган объекттердин тизмесине кирбей калганына ким кызыктар болгону белгисиз. Бул суроого парламенттик комиссия дагы жооп издеп жатат. Улутташтырылбай, бирок ушул Максим Бакиевдин же жана Шершовдун тегерегиндеги айланасындагы адамдардын фиктивный бир компанияларга же жеке менчиктерге оформляция этилген боюнча бир топ запростор кетти. Андан тышкары биз өзүбүздө иликтөө жүргүзүп атабыз. Ошолорду кайра вопрос көтөрүү боюнча автоунааларда дагы секретаршасына же шопурларына убагында оформляет. Биз азыр ошол материалдын баарын бүт көтөрүп атабыз. Машинеден баштап квартира, особняк, жер үй тиги булардын баары тең бир топтор чыгат азырчы. Улутташтырылбай алган объекттер боюнча парламенттик комиссияга ошол кезде жооптуу кызматта иштегендер жана азыркы аткаминерлер маалымат берип жатышат. Ал эми бул фактылардын ачыкка чыгышына себепкер болгон Максим Бакиевдин участогу боюнча депутаттар ишти дээрлик жыйынтыктап калды. Жакынкы күндөрү корутундусу чыгат. Тайырбек Сарпашевдин кылган иши городской госрегистрге кат жүзүндө указание берип атат. Ошону бир күндүн убагында чечкиле деп. Бул жерде дагы коомчулук күтүп атат. Кеңешбек Токтогулович, эми бир жыйынтыкка чыксак, себеби закон бир адамга катуу, бир адамга жумшак болбош керек. Бул баарына бирдей болуш керек деп ойлойбуз. Эскерте кетсек, бул мүлктүн сатылып кетишине байланыштуу кылмыш иши козголгон. Ошондой эле буга уруксат берген мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Тайырбек Сарпашевди жумуштан алуу боюнча башкы прокуратура премьер-министрге сунуштама жөнөткөн. Бирок өкмөт башчы эрктүү чечим кабыл алуунун ордуна мекемелер аралык комиссия түзгөн. Бул жумушчу топ башкы прокуратуранын ишине баа берүү түшүнүксүз болуп турат. Мындай аракетти көпчүлүк Кыргызстанда саясий маданияттын жоктугу деп баалашууда. Салыштыруу үчүн айта кетсек, Японияда Токио шаарынын мэри кызматтык автоунаа менен дачасына эс алганы барганы ачыкка чыгары менен эл алдында кечирим сурап ишинен кеткен. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС.
Өсүп келе жаткан жаш муунду ыйманга жана жан дүйнөсүн тазартууга тарбиялоо абзел. Бул тууралуу бүгүн президент Алмазбек Атамбаев, маданият, маалымат жана туризм министри Түгөлбай Казаковту кабыл алып жатып билдирди. Жолугушууда мамлекет башчысына министрликтин азыркы иштери, маданий мекемелердин кызматкерлерине колдоо көрсөтүү жана кесиптик искусствону мындан ары өнүктүрүү багыттары жөнүндө маалымат берилди. Ошондой эле Түгөлбай Казаков быйыл ыйман, тарбия жана маданият жылынын алкагында өтө турган иш-чараларды жүзөгө ашыруу пландарын айтып берди. Өз кезегинде президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттин азыркы билим берүү, маданий жана маалымат саясаты биринчи кезектеги маанилүү милдеттерден болуп саналарын баса белгилеп өттү. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.